Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз Илим жана Турмуш телеберүүбүздүн кезектеги санын силерге сунуш кылмакчыбыз. Бүгүнкү күндө абдан актуалдуу болуп аткан дүйнөлүк экономиканын проблемалары жөнүндө сөз болмокчу. Ошол дүйнөлүк экономикалык илиминин контекстинде биздин Кыргызстанда экономика илими кандай өнүгүп жатат? Анын ичинде бүт дүйнөнү дүңгүрөткөн инновациялык экономика кандай болуп жатат? Вот ошол жөнүндө сөз кылмакчыбыз, себеби кийинки учурларда bu temanın aynı şekilde ar kanday karşı fikirler, birbirinin koldoğun fikirler bolup jatat. Oşondoktan biz bugün bizden özübüzün telebörübüzgö Kırgızstandagı belgülü ekonomistlerden biri abdan iri okumuştu ekonomik ilimlerinin doktoru, Улуттук Илимдер академиясынын корреспондент мүчөсү профессор Муса Кожоев, Шайлыбек Муса Кожоевичти суранганбыз. Анда ошол окумуштуу менен биздин маекке көңүл буруңуздар. Кыргыз патенти сиз менен чогу иштеген учурларда бир чоң жаңылыктарды уккамын сизден, үйрөнгөмүн. Ошол кезде абдан күйүп пышып ушул инновациялык экономика жөнүндө айтып, ошол кыргыз патентин астында атайын борбор түзүп, ал борбор бир топ эле абдан жакшы иштерди жасап, элдин бүйрүн кызытып, жакшы сөз менен айтканда ошондой иштер болгон болчу. Чынында андан бери мынакей 5-6 жыл өтүп кетти. Дүйнөлүк инновациялык экономика кандай өнүгүп аткандыгын биз кабарыбыз бар. Мисалы үчүн 2012 жылы Нобель сыйлыгынын лауреаттары дагы негизинен ушу инновациялык экономика боюнча алышты. Вот ошол дүйнөлүк контекстте, инновация экономикасы боюнча контекстте биздин кыргыз илими ушу инновация боюнча каерде турат, орду кандай, перспективасы кандай, кандай проблемалар бар? Ошолор жөнүндө ушу биздин ушу телекөрүүчүлөргө бир кичине аңгеме кылып берсеңиз. Дүйнөдө азыр мындай акыбал да, глобалдуу экономика болуп баратат. Мындай учурда кичинекей экономикасы бар, глобалдуу мындай масштабы чоң экономикасы бар. Ар түрлүү экономика бар да. Ошолордун акыбалы кандай болот деген суроо сөзсүз дүйнө жүзүндөгү окумуштуулар эмес, жөнөкөй адамдарды дагы тынчсыздандырып турган кези. Кандай өнүгүү жолу жакшы деген суроо бүгүн биздин дыйкандардын да эсинде туруп, ошолор ошол суроого жооп издеп аткан учуру. Эми инновация дегендин өзү жаңылык киргизип өндүрүштү жакшыртуу дегенди мазмуну ушундай. Технология болобу, техникасы, агротехникасы болобу, же болбосо башкарууну уюштуруу маселеси болобу. Ушунун баарысында жаңылык киргизип, ошол мурунку акыбалын жакшыртуу инновацияны киргизүү деп аталат. Эми дүйнө жүзүндө азыр өнүккөн өлкөлөрдүн көпчүлүгү 80-90% өндүрүшүнүн көбөйтүшүн жалаң инновация аркылуу алып калган кез экен. Антпесе дүйнөлүк жанагы конкуренция, эркин конкуренция деп атпайбызбы? Ошол эркин конкуренцияда уттуруп коет экен дагы алардын дүйнөлүк рынокта чыгарган продуктылары өтпөй калып, анан жана банкротко чейин түшүп калып атат да. Ошон үчүн азыр инновация экономикалык өнүгүүнүн негизги ресурсу деген түшүнүк жалпы дүйнөдө басымдуулук кыла баштады. Эми бул тарыхын карасак, бул инновацияны өнүккөн өлкөлөр ушу 1950 жылдары баштаган экен. 1968 жылы Европалык кошмо атайын бир закон чыгарып, өзүнчө директорат түзүп, анан инновация боюнча Европалык өлкөлөрдө иш жүргүзүү башталган экен да. Андан бир 5-6 жылдан кийин фонд түзөт. Инновациялык фонд Европа боюнча. 82 жылы Американын конгресси атайын закон кабыл алды. Мына инновация деген эмне? Инновация жасап аткан жана ишмерлерге кантип мамлекет жардам берет? Мамлекет
жардам берип, мамлекет коштоп түртмөйүнчө инновация анчалык өнүгө албайт экен да. Муну дүйнө жүзү так билип алды. Анан эми жанагы америкалыктар, Европа өлкөлөрү мамлекет тарабынан бюджеттен кичине каражатты мекемелерге, ишканаларга бөлүп берет экен. Ишканалар адегенде өзлөрү айтат экен да, мага момундай иш жасап берген илимий мекеме керек деп анан конкурс жарыялаганда бир топ илимий мекемелер катышат экен дагы, ошонун ичинен бирөөнү тандап алып бюджеттен сен 50% аласың, 50% сага мына моундай ишмер төлөп берет деген ушундай акыбалда алар бюджеттен мамлекет ушундай карайт, карап алып ушундай жардам берет экен. Анан ошонун негизинде жанагы биягынан да тиягынан да болуп аткандан кийин мекемелер өзлөрү, ишканалар өзлөрү кызыктуу болуп атат да, ошону бир жаңылык киргизип продукциясын жакшыртып дүйнөлүк рынокко алып чыкканга аракет кылып атат да. Мына ошондой акыбалда инновация жакшы натыйжасын берет экен. Эми ушу глобализациядан баягы чоң ааламдашуудан биз кача албайбыз. Бирок ага өзүбүздүн баягындай бир татыктуу ордубуз менен киргенге аракет кылышыбыз керек да. Мынакей биздин астыбызда сиз жазган 7 томдук экономика боюнча китептер туура. Чынында бул эбегейсиз чоң эмгек. Кыргыз тилинде жазылып атат китептер, орус тилинде жазылып атат. Бирок ушулардын баардыгы ушунун өзү деле баягы инновациялык бир подход да, туурабы? Вот ушул нерсеге. Анан убагында биз илимди, инновацияны, интеллектуалдык менчикти бир чогуу карап, бир тутумда карап, илим менен инновация бири-бирин ажырагыз. Деп анан кийин эсиңизде болсо, инновация жөнүндө мыйзам кабыл алдырып жогору кеңештен, анан кийин инновациялык долбоорлорду өзүнчө бөлүп жолго кабыл алдырып, ошондо бир илим изилдөө борборлоруна, университеттерге абдан бир сонун сунуштарды бердиңиз эле өзүңүз ушундай генералдык директор болуп турганда. 30% чейинкисин кайтарып бере тургандай кылып, керек болсо 150,000, 200,000 сом убагында бөлдүрдүп, вот ошолорду түшүнгөн илимий институттар, университеттер болдубу? Болсо кимдер ушул багытта иштеп атат? Эми Кыргызстанда болсо биз баягы көпчүлүк учурда кечигип баштайбыз. Ооба, тилекке каршы абдан кечигип баштаганбыз. Биринчи закон жана өзүң айткандай инновациялык ишмердүүлүк жөнүндө закон деп 1999 жылы кабыл алынган. Ал ошо өкмөттүн демилгеси боюнча иштелип чыккан. Өкмөт комиссия түзгөндө мен анда экономика институтунун директору элем, министерство финанс дегенге карап. Анан мен да комиссияда болуп ошо институт бир топ материалын жасап берген 97-жылы. Анан 99 жылы кабыл алынды закон. Ошондон кийин жүрүп отуруп анан 2001 жылы жанагы мамлекеттик борбор патенттин астында ачылбады. Себеби Кыргыз патентке илимди да берди, интеллектуалдык менчикти берди. Анан инновацияны да кошо бергенде жанагы мамлекеттик борбор ачылды эле. Ошол борбор жакшы көрсөтмөлөрдү инновациялык проектилер боюнча жылыга 2-3 жолу жакшы көрсөтмөлөрдү аччы. Бир жолкусунда ушу ысынг өлкөлөрүндөгү бүт инновация боюнча иштеп аткан окумуштуулардын илимий кеңешмеси болгондо өзүңүз катышып ошолорду жетектеп ошол выставкага алып кеткен учуруңуз бар. Бар. Ошол иштер жакшы эле болгон экен. Ошол учурда илимге бөлүнгөн жалпы финансынын көлөмүнүн 5% мамлекеттик инновациялык фондко берчи. Ошол 5% эсебинен жылыга 7-13 чейин жакшы ойлоп табуулардын проектилерин тандап алып ошолорго каражат бөлүп берип, анан алар ошо бюджеттен алган каражатын пайдаланып ишин жылдырып алып аны процентсиз алып, анан бир 30-40% даже кайтарып берчи. Ошондой иштердин бирөөнүн эң мыктысы мына биздин Бишкекте бүгүн дагы Кудайга шүгүр иштеп атат инновациялык мекеме катары,
Бишкек радиатор заводу. Булар ошо жанагы конструктурдук бюросуна алган 200 000 сомун жакшы чыгындап радиаторлордагы жездин ордуна алюминийди пайдаланууну табышып, макулдашып, ошонун негизинде булар наркын төмөндөтүп алып, ошо тетиги Украинада, Белоруссияда, Россиянын машина курган заводторуна, трактор курган заводторуна радиатор жасап берип, бул алдыга өзүп кеткен. Бүгүнкүгө чейин иштеп атат. Университеттердин ичинен эми ошол убакта могу агрардык университеттен жанагы жаңы сортторду чыгаруу боюнча дагы ошо ойлоп тапкандарды академик Акмалиевдин эмелери бар эле. Ошол кишилердин окуучулары. Окуучулары дагы 200 000 сом алып, алар дагы ошо сорттун чыгарып алып сатып, кайра мамлекет акчасын төлөп берген. Ошондой болуп жакшы иш башталып калды эле чын. Анан бирок жаман жери ошонун баары аягына чыкпай 2005 жылы президенттин указы боюнча 140 бюджеттик мекемени кыскартканда борбор кыскарып калды. Эң керектүү инновациялык борбор кыскарып калды дейбиз. Ошондо эсимде бар, өзүм өкүнүп өкүнгөнмүн. Башкасы болсо мейли эле ушул жөнүн иштей берсе болот эле деген иш болду. Анан ошондон кийин могу Кыргыз экономикалык университетинин алдына илимий изилдөө инновация институту дегенди барып ачтык. Университет ошону кубаттады. Анан ошондон бери инновация боюнча кичине илимий иш жүргүзүп анализдеп аткан ошол институт бар. Анан биздин академиядагы өзүнүн көрсөтмөсүн ачып жакшынакай иш жүргүзүп атат. Бирок могу жыйынтыктар жана каражат жетишсиз болгондон кийин ошонун тиги өндүрүшкө чыгышы. Өндүрүшкө чыгышы жакшы боло албай атат да. Ошол жак. Эми агай мындай эле эми убагында өкмөт өзү башына да айттыңыз, активдүү киришип, өзү негизги оюнчу болмоюнча инновациялык долбоорлорду өткөрүү кыйын экен деген баарыбыз көрүп билип турабыз. Тилекке каршы бүгүндө ушундай болуп атат. Бирок эгерде келечекти ойлой турган болсок, кандай деп ойлойсуз эми? Мынакей мына сиздин жетекчилигиңиздин астында башка академик агайларыбыздын экономика жаатында илимдин докторлорунун аркасынан ээрчип ушул илимге барабыз деген жаштар барбы бүгүн Кыргызстанда? Илимге барабыз деген жаштар бар. Эми аны мындай алганда жанагы кандидаттык илимий даражаны, докторлук илимий даражаны алсам деген биздин экономика тарабындагы жаштар жакшы чыгып келатат. Көп. Мен жанагы диссертациялык кеңеш боюнча былтыркы 12 жылдын ичинде ошол кеңеш 5 илимдин докторун, 11 илимдин кандидатын даярдап чыкты. Мына дагы бир 25 киши кандидаттык менен бир азыр даярданып атышат. Ал жагынан бар. Бирок кыйынчылык мындай болуп атат да. Айрыкча могу өндүрүшкө түздөн түз жардам бере турган илимий мекемелердин иши жылалбай атат. Себеби жанагы өзлөрүнүн ойлоп тапкан нерсесин өндүрүшкө киргизиш үчүн жанагы бир тажрыйбалуу вариантын иштеп чыгыш керек. Модельдерди жасаш керек, макеттерди жасаш керек. Макетин жасаш керек. Туура, туура. Ал үчүн жанагы материалдарды сатып алыш керек. Анан баягы мурунку фонддогу биз берген акчалар ошого кетчү экен да. Анан ал жок болуп калгандан кийин илимий мекеменин өзүндө эчтеке жок. Эми өндүрүш менен илимий мекемелердин ортосундагы байланыш дагы аябай начар болуп калды. Ошону түртмөлөгөн эч ким жок. Аны өкмөт өзү колуна алып түртмөлөбөсө жакшы жылыш болчу да эмес. Биздин жакшы потенциалдарыбыз бар да. Мисалы үчүн улуттук илимдер академиябыз бар. Анын бир нече институттары бар.
Bay özünüz başında aittiniz, bir top inovasyal borborları var az bu köpü. Mana Kırgız Ekonomikalık Üniversitesi, jana başka üniversiteler hareket kılıp atışat. Men ötkende Kırgız Teknikalık Üniversitesi'nin bir iki kafedrasında boldum. Alardın da abdan jakşı sonuçları bar eken. Emi bul maseleni munday taştap koyuğa bol boyut. Oşoğa siz okmuştuk katarı, birinci kezekte aktifti iştatkın okmuştuk katarı özümüzün kanday sonuçlarınız var abi. Эми биринчи ретте сөзсүз бул илим жана инновацияга финансированияны кичине көбөйтүш керек. Сөзсүз. Сөзсүз. Эми элдин баары эле көбөйтүш керек деп айтат, бирок бияк абдан керек болуп аткан багыттын бири. Ооба. Көбөйтүш керек себеби мындай. 90-жылы бюджеттин 0.17% илим инновацияга берчи. Бүгүнкү күнү 0.11% бир. Мынакей. Азайып кеткен да? Жетесе десеңиз, азайып кеткен. Бул үлүшү. Балким суммасы кичине ошол бойдон калышы мүмкүн, бирок үлүшү азайып бараткандан кийин анын деңгээли дагы төмөндөй берет. Туура. Экинчи жагы эми көбөйткөндө бүгүнкүдөй тартипте бөлүштүрүш илим инновация тарабына. Натыйжа жакшы бере албай атканын көрдүк кийимечи. Демек, эми менин жеке пикиримде ошол бөлүнүп аткан жана бюджеттен инновацияга бөлүнүп аткан акчанын өзүн дагы бөлүштүрүүнү бир чоң жакшы илимий мекемеге берип, же болбосо өзүнчө İlim cana inovasyon fondu de tüzüp. Bro, mamlekettik boluş gerek tabi oluyor. Mamlekettik boluş gerek tabi. Mamlekettik bolup, mamleket tarafından karcılanıp. Cerdan moşolar boluş gerek tabi. Anan oşonu canağın dayalı. Konkurs. Misal iş kanalar gelip aç gerek. Mağa mamunday gerek geledi. Zakaz berşet değil mi? Zakaz berşet. Oşonu konkurs cariyalap, ilimi mekemeler katışıp, кимиси жакшы жыйынтык бере турган болсо, ошонусуна бюджеттен тигил акчасын берсе, мекеме дагы кызыкчылыктуу болот. Илимий мекеме дагы кызыкчылыктуу болот, ошондо натыйжа тез болот экен да. Ушул шартка өтсө, инновация биздин экономиканы бир топ жандандырып кетет деп ойлойм. Ага, илимдер академиясы ролу кандай болуш керек? Ушул аларда катышыш керек да. Жанагы фонд. Ошол илимдер академиясынын негизинде түзүлсө туура болот эле. Молдовандар мисалы өзлөрүнүн илимдер академиясына бүт инновация илимге бөлүнгөн акчаны ошого берет экен. Алар жанагындай кылып, алар тиги батышка жакын болуп жана немистердин тажрыйбасын кабыл алып, ваучер катары мекеме ишканаларга берип, академиясынын башка илим тарабындагылардын баарысы ошол конкурска катышып утуп алса ишин өндүрүшкө киргизет экен да. Ага, эми ушу ачык сөз болуп калды. Биздин Улуттук Илимдер Академиясынын азыркы статусуна дагы көп дооматтар айтылып, эффективдүүлүгү начар болуп атат. Эми сиз аны баарын активдүү окумуштуу катары билесиз. Бирок дагы бир ушундай преференция окшогондорду берип койсок, Илимдер Академиясы ошону көтөрүп кете ала турган өзүнүн ресурсун мындай мобилизовать эте алабы? Же университеттерге берүү маселеси тургандай болуп турат, кандай дейсиз? Эми бул өнүккөн өлкөлөрдө баарысы университеттер аркылуу жасайт экен. Ооба, ооба. Ошол эле Америка, Европадагы өлкөлөрдүн баарысы. Японияда болду, Японияда ошондой экен. Алар дагы ошондой экен. Ал дагы туура, бирок ушу илимий академиядагы жанагынча потенциал кыймылдабай жаткан. Туура айтасың. Туура, туура. Ушунча жандандырыш керек да, э? Жандандырыш керек да. Себеби канча жылдан бери тажрыйба топтогон жанагындай мыкты окумуштуулар сыртта калып калса, Кудай билет, университетке берип койсо эле университеттин жаш балдары ошону бир заматта өнүктүрүп ийишин. Тажрыйбаны пайдаланыш керек. Туура. Мына бул 15-20 жыл иштеген кишинин тажрыйбасы менен жаңы эле мейли батыштан бүтүп келсе да жаңы эле келген баланын тажрыйбасын салыштырышка болбойт. Аларды тескерисинче айкалыштырыш керек да, э? Айкалыштырыш керек. Туура айтасыз. Жетигилердин чоң тажрыйбасын пайдаланып, жаштардын энергиясын пайдаланып,
Ama oşunda iş kılsa doğru olurdu. Oşun için öyleyim bu akademiyanın bugünkü ustağı olan iş cürgüzüşün özgörtüp halkın ilim inovasyonu aşağıya toptaşsa tezirek netice olup böyle etmen öyleyim. Abdan kızıktı o ekran ağay. Birinci gezekte ağay şu inovasyon ekonomikası bugünkü gündün jalpel ekonomikanın lokomotivi de айтып қойшыз керек екен де, тура ғой. Аға жастарды тарту, анан үкіметтің, мемлекеттің өзінің негізгі саясатшыл бағытта жүре тұрғандай, саясат жүргізу біздің чоң міндетіміз. Бірақ тілекке қарсы мына сіздің калибріңізде, сіздің деңгейіңізде ұшындай күні-түні іштеп, балдар қыздарыңызды шығарып, анан кейін мындай татнақай, мындай кітаптарды жазып, мына ілім не деген кітап, не деген емгек. Ушундай ошол илимий мектептердин аз болуп аткандыгы, конечно, баарыбызды өкүндүрөт. Шайлы Мусулжович, экөөбүз бүгүнкү көтөргөн тема бул чексиз тема. Адамзат канча жашаса, ошончо улам-улам жаңы чыга бере турган тема. Өзүңүз башында айттыңыз, чынында эле инновациялык баягындай мамиле болбосо, биздин Кыргызстандын экономикасы көп мамлекеттердин экономикасы тебеленисинде калат. Чынында эле ошондой абалда турган учурда сиздердин жасаган эмгегиңиздер, Шайлы Мусулжович, илимдин доктору, профессору катары эбегейси зор да. Ошондуктан сизге ушу биринчи кезекте чын денсаулык каалоо менен дагы ушул темпиңизден жазбай, менимче Баягы Мусулжоевдун илимий мектеби деген сөз бар, аны биз билебиз, аны дагы күчөтө бериңиздер. Бирок мен ойлойм, Шайлы Мусулжович, бул биздин мына илим жана турмуш теле берүүбүздөгү биринчи эле аңгемебиз эмес. Менимче маселелерди дагы конкреттештирип, ошол инновациялык борборлорго барып, алар менен аңгемелешип, алар жасап аткан иштери боюнча дагы өзүнчө бир аңгеме куруу зарылчылыгы келип турганын экөөбүздөн менимче туюп турабыз. Рахмат сизге, ишиңизге ийгиликтүү болсун, илимий жемишиңиз улана берсин. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ушуну менен илим жана турмуш теле берүүбүздүн кезектеги санын аяктадык. Көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.